Гулима Нышанбаева Ошмунун математика жана информациялык технологиялар факультетинин бүтүрүүчүсү. Учурда ал окуу жайдын Кыргыз-Кытай факультетинде иш кагаздарын тейлөө кызматында иштейт. Жаш кезинен Гулима спорт менен алектенип, убакыт өткөн сайын волейбол оюнуна болгон кызыгуусу артат. Мындан улам студент кезинен бери волейбол боюнча Ошму университет кыз-келиндер кесипкөй клубунда ойноп келет. Учурда ал клубтун капитаны. Мектепте окуп жүргөн мезгилде классташ кыздарыбыз курпулар ойночу, мен ойнойчумун. Алар кружокторго катышып баштаганда мен да кошулуп барып кызыгып баштагам. Ошол убактан бери ойноп келем. Азыркы учурда деле тагдырдын буйругу менен ошол кыздардын ичинен бир эле мен ойноп калгам, азыркы убакта калгандары ойнобойт. Ата-энем каршы болуп келишкен, азыркы убакта деле бир аз каршы болуп келишет. Анткени кыз бала деген топтун артынан чуркабай, үй бүлө бир нерсенин артынан жакшы кыз балага керек болгон нерсенин артынан чуркаш керек деп айтып келет. Студент мезгилимде тоскоолдук жараткан. Анткени бир эле моментте, бир эле убакта топ менен сабактарды алып кетүү кыйын болгон. Бирок эң негизгиси өзүңө ал жака дагы, бул жака да жакшы көңүл бурсаң, ошондо бардык нерсенин ийгилигине жетсең болот экенин өзүм да түшүндүм. Барган сайын биз да жеңиштерге жетишип келгенден кийин адамда дух пайда болот экен. Адам өзүн өзү көтөрүп билип, ошондой эле мындан ары да жеңе алам деген уверенность пайда болот экен дагы, анан оңой болот экен. Ошонун негизинде быйылкы жылдын биринчи турунда дагы мыкты деңгээлде биринчи орунду алып жеңип келдик. Урматтуу көрүүчүлөр, волейбол боюнча өлкө чемпионатынын биринчи жыйынтыгы менен Ошму университет кыз-келиндер командасы 10 упай менен биринчи баскычта турат. Бул ийгиликке студенттерден жана окутуучулардан турган команда кантип жетти, кандай ыкмалар менен оюнчулар машыгат, аны сиздер менен чогуу билели. Волейбол боюнча Бишкекте өткөн 16-чы чемпионаттын жыйынтыгы менен Ошму университет клубунун волейболчулары оюнга чейинки даярдыктары, чемпионаттагы кызыктуу учурлар жана окуу жай тарабынан ар тараптуу колдоо көрсөтүүлөрүн айтышты. Дайыма эле беттештирген командалар, бирок акыркы Дордой клуб эң эмеси бизге мындай соперник ошол Дордой клубу деп эсептейбиз. Анткени ошол бир аз ошолор менен оюн кызыктуу болот албетте. Оюнга чейин биз дайым эле даярданып турабыз. Анан оюнга 1 ай калганда, 20 күн калганда күнүгө кылып коебуз. Ошентип даярданып аттык. Жакшы болду оюн. Менет кылдык. Жакшы жыйынтык менен келдик. Күндүн суугуна кар жаады, жамгыр жаады мисалы үчүн ошого карабай тренировка кылып, кыздарыбыз полный жакшы менет кылдык деп айтам. Ошму университеттин тарабынан бизге контракттарыбыз мисалы основной составда ойногондорго 100% төлөнүп берилет. Анан замендеги экинчи составдагы кыздарга 50% контракттар төлөнүп, окууларынан бошотулуп, ошондой чоң жардамдар көрсөтүлөт. Бизге барып келгенибиз полный төлөнүп, каржыланып, самолет менен барып келебиз. Бүгүнкү тренировкада основной блок менен нападениега иштейбиз. Учурда окуу жайдын Ошму университет волейбол командасында 14 оюнчу жана 3 машыктыруучу бар. Алар курамын негизинен дене тарбия факультетинин студенттери жана окутуучулары түзөт. Улуттук лигада ойнойбуз. Улуттук лигада буга чейин 2 жолу чемпион болуп келгенбиз. Быйылкы 16-чы чемпионаттын биринчи турунда бардык командаларды утуп, алдыңкы баскычта турабыз деп айтып кетсем болот. Бул менен эле жыйынтыкталбайт. Алдыда экинчи турлар бар, үчүнчү турлар бар, ушул менен жыйынтыкталат. 6 команда улуттук лигада, 4 команда жогорку лигада беттешет. Биз 5 команда менен беттешип, биринчи баскычтабыз азыр. Ошму университет кыз-келиндер волейбол клубу 2020-жылы түзүлгөн. Өлкөнүн түштүгүндөгү жалгыз волейбол клуб болуп саналат. Клубтун президенти Ошмунун ректору Кудайберди Кожобеков, башкы машыктыруучусу Нурзат Исмаилова, машыктыруучунун жардамчысы Курсант Уланбек уулу. Ошого көңүл коюп барыбыз тренировка өтөбүз.